Эфирде өлкөдөгү тартип бузган жарандардын иш аракеттерин жана мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган ТВ кайгылуу программасы. Студияда мен Каныбек Асанкариев, саламатсыздарбы? Спирт ичимдигин ичип, жол күзөтчүлөрдүн колуна түшкөн жигит. Ментеп тартип сакчылардын колуна түшкөн айдоочу протокол гана толтурулбастан тепки жеп да кеткен. Тартип сакчылар айдоочуну ур-токмокко алып, учурда жабырлануучу милицияга арыз менен кайрылган. 5 май күнү Курманжан Датка көчөсүндө унаасын башкарып бараткан Саматты жол күзөтчүлөр текшерүүгө токтотушат. Эмнеге текшерүүгө алып жаткандыгын сураган Саматка анын айтымында тартип сакчылар орой мамиле жасашып, бир топко чейин кармашат. Айдоочу спирт ичимдигине шек жараткандыгын мойнуна алып, мындан бир күн мурда сыра ичкендигин айтат. Алгач башы кеси келбеген баланы инспекторлордун бири чөнтөк телефонуна тартып, кошумча милиция кызматкерлеринин ордуна чакырышат. Мен токтотуп, документтеримди көрсөтүп, келип анан эмне болду дейт, ушундай деп айтсам, причин остановканы сурадым. Айттым, мен ушу мурда күнү Москвадан келдим эле, жаңы эле депчи. Келип мурда күнү ошо балдар менен келип пиво ичип койгом. Мына мойнума алам. Азыр сопсуум, бирок перегар бар деп эле ачык эле айттым. Эсен эле сен ким болот деп бирөөнү айтып чыкты, атын айтып, анан сразу эле соккулап башташты да, видеого тартып, шылыңдап наркологическийге келгендечи. Наркологический апарды. Ошо жака алып келип алып телефонго тартышып, бет башым кан болчу да, бет футболкам баары кан болуп калган. Ооба, тастыктап аларды жазып берди, ошо сотрясение алып турсуң тиндей мындай деп. Ордуна кызматтык унаа менен тартип сакчылар келип, Саматты унаасына отургузуп, айдоочунун айтымында аны уят сөздөр менен сөгүп, бет жагына бир нече жолу урган. Андан соң гана айдоочунун сөзүнө караганда, ичип ичпегендигин текшерүү үчүн наркологияга алып барышып, текшерүүдөн өткөрүшөт. Жыйынтыктарын алышкан соң Саматка кол көтөргөн тартип сакчылар жолго түшүп, ал эми алгач текшерүүгө токтоткон инспекторлор унаасын айыпына токтотуучу жайына камап, айдоочусун кое беришет. Эчтеке деп айтышкан жокмун, машинасына колум толгоп эле салып барды. Телефонду алып туруп, биринчи жанымдагы сотрудник колум толгондо ошол согуп баштады да. Айла жок болуп калды, кимге кайрыларымды билбей, анан тияка барсаң эле бири-биринин тааныштары болуп калып эле ушинтип эметип коюп атышат да. Самат Кариев ушул эле күнү кечки мал тартип сакчыларынын ага кол көтөргөндүгү боюнча арызданып Октябрь райондук ички иштер башкармалыгына кайрылат. Эртеси күнү тергөөчү берген жолдомо менен барып соттук медициналык экспертизасын да өтөт. Мына бетти көрдүңөр, мына бияк жагы шишип калды, мына томпоюп, мына милицияда жүрөм азыр. Арыз жазганы келдим. Азыр көрөбүз калган эмне болуп. Мына салып туруп кетип калышты. Мына бетти мына көрдүңөр. Шишип калган ГАИ патрульный машина 570 болчу. Саматтын арызынын тагдырын билүү үчүн биздин чыгармачылык топ Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгына кайрылган. Алгач бул туурасында маалыматыбыз жок деп, 2 күндөй жооп кайтара албай, кийин гана ишти прокуратурага өткөргөндөрүн кабарлашат. Самат бул окуяга туш болгон соң бир гана арыз менен кайрылып тим болбостон, бул ишти тийиштүү кызматтар адилеттүү карап берүү үчүн жалпыга маалымдоону туура көрөт. Анткени карга карганын көзүн чукубайт деген принцип ички иштер органдарында, кээде уставтан да мыкты иштепкелерине күбө болуп жүрөбүз. Андыктан убагы келгенде бул окуянын жыйынтыгы боюнча дагы сөзсүз маалымат бермекчибиз. Милиция кызматкерлери баңгизат менен колго түшүрүп, кайра кой берип, анан жоготуп алып, кийин кылмыш ишин каржы полициясына берип кутулган Роман Певцов туурасында окуя. Бул окуяны аягына чыгарышып, чекит кое албай коюшту. Бул ирет буга чейин Виктория кире албай жаткан Фрунзе көчөсүндө жайгашкан үйгө Роман кире албай бара. Виктория чакырганда келбеген милиция, Роман чакырганда чогуу коштоп киргенге биздин чыгармачылык топ күбө болду. Что там? Руку держи.
Баңгизат менен колго түшкөн Роман Певцов аттуу ишкерге байланыштуу чырдын аягы чыкпай, бүгүн да уланууда. Мындан бир канча эфир мурда сөз кылганыбызда Роман Певцов аттуу жаран 32 грамм баңгизаты менен колго түшүп, бирок көп өтпөй кое берилип, экспертизалардын жыйынтыктарына карабастан баш коргоо чарасы көрүлбөй, боштондукта жүргөнүн айтып бергенбиз. Улантып айтсак, ал жаран бүгүн дагы бош. Ал гана эмес, ажырашып кеткен келинчеги менен болгон мүлк талашуусу күч алып, Роман Певцов буга чейин жакындарын жөнөтүп Фрунзе көчөсүндөгү үйүн талашса, бүгүн өзү барып жүрөт. Данный объект построил я, приобретал его я, но имел глупость оформить на свою жену. Здесь, кроме того, что это база, находится ЧП. ЧП Певцов Роман Сергеевич. Данное ЧП было ликвидировано. Ликвидировано? Да, Когда? закрыто оно было. Ну, дату я точно не могу сказать, 1 числа. По сути, этот документ не имеет силы, да, юридически? Сейчас не имеет, да. Есть акт приема передачи строительного оборудования, моего строительного оборудования, приобретенного до брака. Передано оно ЧП Буднев. Сейчас директор в этом здании другой человек. Юрий Федорович. Другой кто? Вот, пожалуйста, свидетельство о государственной регистрации. Буднев Юрий Федорович. Да, это директор строительной компании в настоящее время. Какой строительной компании тут не Этого ЧП Певцов, которое ликвидировано. Потому что передано мое оборудование ему, Раньше согласно было ЧП акту. Певцов, сейчас ЧП Буднев. Оно просто было- переименовали, старое да, было ликвидировано, было организовано Новое новое. открытое. Вот смотрите, вот он налогоплательщик, вот регистрационные сведения, пожалуйста, тоже снимите, да? Вот От какого адрес Фрунзе 180, это свежие. От какого числа? Можно где-то? Да, где-нибудь число, сейчас да? я открою. Вот 18 года, ноября. полгода назад где-то там. Вот смотрите, я хочу показать вот такие две расписки от бывших хозяев этого дома, где до брака я приобрел это имущество, вот это. И имел глупость оформить на нее, вот от нее, от жены. Вот я, Белекова Алмагуль, являюсь собственником земельного участка Фрунзе 180 на основании такого-то, площадь участка, там меру 600, продаю Певцову Роману Сергеевичу при свидетелях. Роман Певцов мынтип үйгө кире албайтам деп келген экен. Өзүнүн жактоочуларын эрişтип алып, милицияны чакыртып алып, бүгүн Фрунзе көчөсүндөгү талашка түшкөн үйгө кирүүнү ниеттенген экен. Что вы намерены сейчас делать? Получив этот ответ, мы уже со стороны просто понаблюдаем. Я готов. Вот мы пригласили 102, вызвали. Вот, пожалуйста, у нас участковый здесь находится. Он сейчас законными методами решит эти вопросы. Мындан бир аз мурда эле биз Ички иштер министрлигине баңгизат менен колго түшкөн Роман Певцов эмнеге боштондукта жүрөт, тартипке ылайык экспертиза жыйынтыктары чыгары менен баш коргоо чарасы көрүлүп, камакка алыныш керек эле деп кайрылганыбызда ал ооруп жатат деген жооп алдык эле. Ал гана эмес, ооруканада төшөктө жатат деп жооп беришип, ошол себептен камай алган жокпуз дешкен. Андан көп өтпөй баңгизат боюнча кылмыш иши каржы полициясына өтүп кеткенден кийин Роман көчөдө кенен басып калгандай. Ал эми кылмыш ишин жокко чыгардым, анткени мени мыйзамсыз кармашкан деген пикирде экенин айтып, тартип сакчыларды сотко бергенин айтып жатты. Мы знаем, что на вас возбуждено еще 2 уголовных дела, то есть финансовая полиция и Да. про то, что вот помните, По мы приезжали, наркотикам, да, да, по которые... Вот по наркотикам сейчас дело находится в СНБ. В отношении сотрудников милиции возбуждено уголовное дело по отношению подкидывания мне наркотиков. Я являюсь кандидатом в мастера спорта по муай-тай. И вот эти вещи, я сигареты даже не курю, понимаете? Поэтому я там докажу, и уже в принципе это доказано практически. А возбуждено уголовное дело Генеральной прокуратурой. А сейчас дело у кого находится? Насколько я знаю, финансовой полиции передали. Сейчас передали дело финансовой полиции из СБ НОН. Из СБ НОН. Да, из СБ НОН уже сотрудники увольняться начали, которые это делали, дело со мной. Понимаете? То есть сейчас по делу наркотиков ничего не известно, да? Просто мы обращались уже Почему в финансовую неизвестно? полицию, в МВД. Почему Они, неизвестно? можно сказать, пока футболят нас, никто конкретно не отвечает, что с этим делом. Насколько я знаю, должна, вот экспертиза все вышла, должна была выйти санкция, чтобы на ваш арест. То есть, Это- когда все это смыв руки, сама экспертиза этого. Я вам объясню ситуацию. Смотрите, вы же были, да, в тот вечер, Да. когда на меня Ну, я задерживали? после того, как уже выявили, получается, был, оказывается, да? Ну, вы появились моментально там, честно говоря. Буга чейин кыйналып ооруканада төшөктө жаткам деген Романдын дарты табышмакты жоголгондой. Анткени баңгизатты чындап эле колдонбойсузбу деген сурообузга спортсменмин кааласаңар шпагат отуруп берем азыр деп мактанып жатты. Я вам больше Вы скажу. отрицаете, да, полностью вот, участие, вот, то, что никогда не принимали ничего В чём? такого, ну, наркотики?
Что по нему не видно, что он спортсмен? Да вы что? Ну, спортивное телосложение еще не говорит о том, Я что... могу здесь на шпагат вам на китайский сесть. И вот тогда вы тоже вот такой вопрос уже мне не зададите. Понимаете? Нет, просто у Потому меня что такой простой вопрос. Я мастер спорта по тайскому боксу сам. А я кандидат в мастер. Романдын жактоочусу дагы бул жакта жүрдү. Айтымында анын кардары бул мүлккө каалаган учурунда кирүүгө укуктуу. Это является их совместным имуществом. Он имеет такое же право, Ну, по документам, юридически я сейчас... юридически оформлен на нее. Да, Но то есть как- она имеет право заходить, делать, что хочет, продавать даже, отчуждать, да? Нет, ни в коем случае, вы что? Не, У них- имущество же вот по техпаспорту, там она прописана, то есть на нее имя. Ну, вы же понимаете, имя. что прописка, оно не является Не. Признаком собственности. Нет, даже по документам То есть ее фамилия, имя только... Титульно оно оформлено на нее, титульно, да, то есть она является собственником по документам. Но, тем не менее, так как это имущество было приобретено в браке, на протяжении 3 лет с момента расторжения брака любой из супругов имеет право по распоряжению этого имущества. И любое отчуждение этого имущества должно быть Согласен. только с согласия второго супруга. Хорошо, с этим выяснили, но она заходить сюда имеет право? Она имеет право заходить, так же, как и он имеет право заходить на эту территорию. Да, просто мы В связи- несколько раз ставали свидетелем того, что она не могла сюда проникнуть, связи- вызывала В милицию. связи с тем, что то оборудование, которое находилось на этой территории, являлось частной собственностью моего клиента, соответственно, он должен был знать о природе происхождения своего имущества, о том, что, в каком состоянии оно находится. Но он даже не имел возможности убедиться в том, находится ли имущество в сохранности или нет. Айта кетсек, акыркы жолу анын келинчеги Виктория Певцова бул дарекке тартип сакчыларды чакыртып дагы кире албай, акыры колундагы документтерди көрсөтүп отуруп кирип, кароолчуларын жалдап койгон. Эми болсо жолдошу кире албай. Бирок бир өзгөчөлүгү чакырар менен тартип сакчы тактаганда жергиликтүү тилкелик нускоочу дагы күттүрбөй жетип келген. Буга чейин ошол эле Виктор Певцова келип, 102 аркылуу чалып кабарлаганда өзүн кире албай атам дегенде 102ге чалган. Эч ким келген эмес. Анан азыр кандай чогуу келип калдыңар Бул дейм. боюнча мисалы мен бул ушул адрес боюнча ушул жердеги скандал боюнча мен бул жерге биринчи жолу келип атам силерчи. Буга чейин эч кандай маалымат алганыңызды Буга чейин билеңиз. маалымат алган эмесмин бул жерде боюнча. Эсиңерге салсак, Роман Певцовго каршы мыйзамсыз ишмердүүлүк жана баңгизат менен кармалгандыгы туурасында 2 кылмыш иши козголгон. Бирок бул иштерге карабастан күрөшүн активдүү жүргүзүп, бир күнгө дагы камакка алынган эмес. Бул жолкусунда кирип барам деген Романга өзүнүн укуктарын түшүндүрүүгө Виктория Певцова дагы жактоочулар менен келди. Теоретически имеет представление о отношении к данной территории. Но если у него какие-то, если у тебя какие-то есть претензии к этой территории, пожалуйста, в судебном порядке ты можешь в виде меня потребовать устранения препятствий. Хорошо. И заходить сюда, пожалуйста. Тогда вот такой вопрос. Сразу хочу задать. Вы обращались с иском в суд, что я вам препятствую в территории здесь вот, пользоваться этой Да, и территорией? мы походатайствовали по поводу того, чтобы приостановили это дело, потому Каким что образом приостановили? таким образом, что выше было ходатайство о том, что мы тебе запрещали выезд из страны. Вы так это как кто? Кому вы запрещали? с Нет, давайте адвокатом. поэтапно. Вот смотрите. Певцова обратилась с иском в суд к Певцову об устранении препятствий в пользовании имуществом. Это ваше Да, исковое да, это заявление? наше, да. Вы подали такое заявление, верно? Да, да. Вот теперь смотрим дальше. На основании этого искового заявления составлен акт, верно? Да, Описи да. имущества. Конечно. Вы же его составляли вместе с судебными исполнителями, где стоит ваша роспись, номер телефона ваш, верно? Верно. Верно. Вот теперь смотрите дальше. Вот этот акт, согласно составлению, он был на меня же возложен, охрана Да, этого под имущества. хранения, да, тебе передано. Верно. Судебными исполнителями. Да, Согласна? да, На согласна. основании вашего судебного искового заявления. Верно? Определение судебное. Нет, ну определение. А вот это определение этого же суда вы мне прокомментируете? Я Вот здесь написано, прокомментирую вам. исковое заявление определил суд исковое Певцову об устранении препятствий в пользовании имуществом оставить без рассмотрения. И по какой причине? Разъяснить сторонам их право обратиться с заявлением об отмене настоящего определения при предоставлении доказательств, подтверждающих уважительность причин неявки в судебное заседание и невозможности сообщить их суду. То есть в данном случае девушка на суд не являлась, ни ее представители, никто не являлся. Суд вынес определение отказать ей в этом деле. Вот и Не все. отказать, Роман. Будь внимательней, Послушай, более здесь написано, на точечным. определение, хорошо, буду точечным. На определение может быть подана частная жалоба в порядке надзора Бишкекский городской суд. Вы обращались с таким? Оставили без рассмотрения. Вы это всё обращались? дело. Вы не обращались.
Роман алгач турак жайды сатып алып жатканда жазылган делген тил катын көрсөтүп, Виктория болсо мамлекеттик каттоо кызматынан алынган үйдүн паспортун көрсөтүп, бири кирем десе экинчиси кирбейсиң деп талашып жатышты. Документтерге ылайык албетте Викторияга таандык турак жай экени көрүнүп жатты. Бирок жолдошу чогуу тапкан мүлк болгондуктан мен дагы ээлик кыла алам деп өзүнүкүн берген жок. Если для тебя это ничего, то вы мошенница. Для меня здесь. это ничего. Да вы мошенница, просто Да это ты мошенник. В чем? В чем? Ну, обоснуй. Во всем, я обосную. Обосную, вот увидишь. Вот я, допустим, обосновываю, а Да? ты? Да. Это не обоснование, А что абсолютно. Это ваша подпись была? А вот то, что ты по Финполу сейчас проходишь в уголовном деле, вот это для меня основание. То, что мне передали на ответ хранения, Так, тоже хорошо, основание. давайте И все. объясните, пожалуйста, по какому Все, короче, Финполу. до Да. свидания. Не зайдешь? Кантса да эки тарап талашып отуруп, акыры киремдеген Роман кире алган жок. Тилкелик нускоочусу болсо карап отуруп, Викторияны буга чейинкидей эле адатынча жакынкы милиция бөлүмүнө алып кетүү аракетин көрдү, бирок ишке ашпады. Наших заявлений. Сейчас вы мне предлагаете проехать в РОВД и написать очередное заявление. Вот. На сегодняшний день уже в течение полугода было многочисленно написано заявлений в отношении Певцова, который ранее меня не допускал на мою территорию. Есть заявления от моих сотрудников, которые здесь работали, где он силой просто выталкивал, натравлял собак, которые здесь находились. Мы вызывали и 102, мы вызывали и участковых. Нам, к сожалению, никто не мог помочь в этом отношении. И эти заявления не были рассмотрены в надлежащем виде. Поэтому сейчас опять в РОВД на эту же тему я уже ехать не буду. Пожалуйста, если у него есть претензии, пусть едет в РОВД, пишет заявление. Какого следователя назначат, пусть меня приглашают, и я там в кабинете уже буду писать объяснения. И все. Роман Певцов кире албаган жерге анан биз суранып кирдик. Ушунча талашка түшкөн даректин эмне байлыгы бар экенин көрүүнү туура көрдүк. Узунунан орун алган тилкеде чакан үй менен курулуш материалдар сакталчу гана чатыр бар экен. Бул турак жайдын артында эле Роман Певцовдун эки үйүнүн бири орун алган. Буга чейинки чыгарылышыбызда көрсөткөндөй тамды бузуп кирип келген там азыр дагы жок. Болгону келинчеги Романдын үй жагынан темир тор орнотуп, ал эми Роман өзү жагынан чоң итин байлап коюптур. Бул жер азыркыга чейин тынч элек, бири талашып, экинчиси коргонуп бүтпөйт. Эң кызыгы мыйзамсыз ишмердүүлүгү жөнүндө иш, анан баңгизат боюнча кылмыш иши экөө тең учурда каржы полициясынын колунда. Акыркылары эмдигичи жыйынтык чыгара албай, же ал иш менен тааныш бүтүшпөйт. Тескерисинче ал иш бүтө элек жатып, өздөрүнө каршы Роман Певцовдун арызы боюнча текшерүү иштери жүрүп жаткан кез. Бул башаламан окуяны эми биротоло жыйынтыгы чыкканда чоо жайын айтып бермекчибиз. Эскерте кетсем, ушул сыяктуу окуяларга жана башка мыйзам бузуу фактыларына күбө болсоңуздар, анда төмөндөгү номерге чалып, же WhatsApp аркылуу бардык фото, видео материалдарыңыздарды жөнөтсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.